wish I was on my road. Алдызда көрүнүп турган суу сактагыч бул талас таластагы Киров суу сактагычы. Кыргызча аты чоң капка суу сактагычы. Узуну 22 километрди түзөт экен. Туурасы болсо эң жазы жери 4 километр жер түзөт экен. Бул жерде суунун сыйымдуулугу 550 миллион куб сууну батыра алат. Бул Кыргызстанды жана Казакстанды суу менен камсыздыкка турган эң чоң Кыргызстандагы суу сактагычтардын бири десек дагы болот. Токтогулдан кийин болсо керек. Мына туугандар, азыр суу көпчүлүгү кое берилип, суу азыраак экен. Каз өрдөк байырлаган суу сактагыч мынакы. Муз эрип калыптыр. Нар жак бети муз, бер жак бетинде музу жок экен. Толтура өрдөк каздар жүрөт. Мына ушул суу сактагыч Манас районунун 15 айылын суу менен камсыз кылат экен. Азыр биз ушул Манас районуна жол тарттык. Туугандар суунун чоң запасы. Эсирден калган бизге кандай десек, эсирден калган мүлк дейбизби же башка нерсе дейбизби, айтор. Мына ушул нерсе эл үчүн кызмат кылып келет. Туугандар, буйурса жол тартабыз дагы. Эртең буйурса сиз менен көрүшөбүз. Мына ул платина. Бул жактан запасной фото бар. Бул жерде да Ленин бар экен. Гестердин бардыгында Ленин болсо керек. Лениндин заманында курулуп калды да. Бүтөн сени адам Namustan kullar belli Aldan Algan suyu kumar belli Çoldu Adaşkan bu alsız cüldü Çalgan düğünü bağınsa da Çal calım sen tumar belli